HSK4-түн грамматикасын талдайбыз. Пудин жана арыче бул структура. Бул байламта сөз кыргыз тилине окшош татаал сүйлөмдүн биринчи сүйлөмүндө чыгат дагы, сүйлөмдүн ичинде айтылган бир нерседен сырткары дагы башка бир нерсе бар экенин айтуу үчүн колдонулат. Муну биз кыргызчада мындай эле эмес, тигиндей дагы деп түшүнсөк болот. Сүйлөмдүн ичинде пудин айтылса, аркасынан булар сөзсүз болот. Эгер сүйлөмдүн ичинде чыкпаса же жазылбаса, айтылбаса дагы мебизде ушул структура постоянно болуш керек. 我们不仅可以在商店买东西，而且还可以在网上买。 Айтып атат, биз магазинден эле эмес, интернеттен дагы нерселерди сатып алабыз. 不仅他一个人去旅游，我们也要去。 Саякатка ал өзү эле эмес, биз дагы барабыз. Бул жерде дагы деп айтып атабыз. Белгилеп кетчү нерсе, эгерде сүйлөм эки сүйлөмдүн ээси бир болсо, бир адам же бир нерсе жөнүндө сөз болсо, анда пудин байламтасы сүйлөмдүн ээсинен кийин келет. А эгерде эки жөнөкөй сүйлөмдүн ээси башка болсо, мисалы мында та, бул жерде woman, эки башка болсо, сүйлөмдүн ээсине чейин келет. 近期听说吉尔吉斯斯坦不仅很美，而且人也非常热情。 Ушузга караганда Кыргызстан кооз эле эмес, адамдары дагы абдан меймандос экен. 小时候他经常生病，所以他每天都去跑步锻炼身体。长大以后，他不仅身体健康，还成了一名长跑运动员。 Ал кичинекей кезинде жиңчаң бат-баттан ооручу. Суои, ошондуктан ал күн сайын чуркап денесин машыктырчу. Жаңда ийхо. Чоңойгондон кийин анын ден соолугу эле жакшы болбостон, чың болбостон, дагы андан сырткары дагы узак аралыкка жүгүрө турган спортсмен болуп чыкты дейт. Бул жерде карасак, бул иероглиф менен бул иероглиф окшош турат. Бул жаңда, жаң, өсүү, өнүү, узаруу дегенди билдирет. Ал эми чаң, узун, сынаточ сөз, узун деген сөз. Экөөнүн айтылышы башкача. Сиздерге тапшырма, менин апам сулуу эле эмес, акылдуу дагы деген сүйлөмдү кытайчага которуп, менин личкама жиберип коюңуз. Тиңли баштайбыз. Азыр аудиону коем. Сиз өз алдыңызча биринчи жооп бериңиз бул суроого. Андан кийин талкуулайбыз. 喂，我们去树林里走走吧。今天的阳光多好啊，很暖和。好吧，图书馆门口见。今天天气不错。 Өз алдыңызча жоопту белгиледиңиз. Эми туура жоопко өтөбүз. 喂，我们去树林里走走吧。今天的阳光多好啊，很暖和。好吧，图书馆门口见。今天天气不错。 Телефон чалып айтып атат. Биз бүгүн токойго барып басып келели, айланып келели. Бүгүн күндүн нуру ушунчалык жакшы, абдан жылуу. Нуанхы дейт. Хаба, бо библиотеканын оозуна жолугабыз. Демек бул сүйлөм туура. Тинтен тенчи бутсо. Бул жерде дагы видеону паузага коюп, өз алдыңызча иштеп көрүңүз. Андан кийин туура жоопту айтабыз. Ордуна коюшубуз керек. Мисалда көрсөтүлгөндөй. Бардыгына туура жооп бердиңиз деп ойлойм. Анда биринчи сөздөрдү карап алалы. Жинжы
Тинжи деген тыюу салуу. Хаяң деңиздер, океандар. Тойчы бул деген той түркү, чы дагы кеч калуу деген. То есть кечеңдетүү, кечке калтыруу. Тенчы деген өз оюнда аябай туруу. Бир нерсеге кылам дедиби, значит ошонун аркасынан түшүү, өзүнө сөзүнө, оюна бекем туруу. Шунбен деген заодно. Бир ишти кылып атканда экинчисин кошо кылып кетүү, эч кандай ашыкча күч, энергия талап кылбастан туруп. Куди бул божомолдоо, божомол кылуу. Анда биринчи сүйлөмдө ал күн сайын тенчы зоулу шаңшабан. Зоулу то есть басып жөө, машинага отурбай, автобуска отурбай, шаңшабан жумушка барып келүү. Эмне деп чечиптир ал? Күндө жумушка пешком барып келүүнү чечти дейт. Ошондо аябай туруп атат, то есть ошону кылып атат. Ошол үчүн свои шантье ден соолугу ичи хынбутсо. Ушул убакытка чейин абдан жакшы. Буга чейинки убакытта айтып атат дагы ар дайым деген мааниде. Ден соолугу абдан жакшы. Ичүмай пижома, сен пиво алган барасыңбы дейт. Шунбен заодно мага дагы сүт алганча кел. Бул жерде ашыкча күч талап кылган жок, же атайын сүт алыш үчүн жиберип жаткан жок. Болгону ал итак эле бара жаткан, пиво алганы, заодно мага дагы алганча кел деп жатат. 刚才听广播说明天可能会下大雨，足球比赛恐怕要推迟了。 Азыр эле мен радиодон уктум. Эртең катуу жамгыр жаашы мүмкүн. Мүмкүн. Ошондуктан эмне болуп атат? Зучо бисай, футбол оюну тойчыла, кечиктирилет. Тойчы убагында болбой калды. Себеби эртең жамгыр жаайт. Фейжи шаң. 禁止使用手机，飞行过程中手机也要关上。 Самолетто телефон колдонууга тыюу салынат. Фейсинг деген учуу, фейсинг кочоң, учуу процесси. То есть учуп баратканда дагы телефонду өчүрүп коюш керек. 明天就可以在网上查成绩了，我估计这次考得不坏。 Эртең интернеттен ча, текшерүү, результат, чаңжи, результаттарды текшерсе болот. Мен божомолдоо атам, ойлоп атам, чыцы калды бухай. Бул жолку экзамен жаман болбоду. Ошол мүмкүн жакшы даярданган. 地球上约71%的地方是蓝色的海洋. Жер бетинин, планетанын 71% суулар, океандар каптаган. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Зайден.